Номер 25 Кант шаары көп мандаттуу шайлоо округу боюнча Жогорку Кеңештин депутаттыгына аттанган талапкерлер жана алардын шайлоо бюллетениндеги номерлери. Биринчи — Иман Аканов, Панфилов районунун акиминин мурунку орун басары. Экинчи — Гүлзар Молдокулова, Бишкек шаардык мэриясынын кызматкери. Үчүнчү — Ализа Солтонбекова, эмгек министринин мурунку орун басары. Төртүнчү — Эркайым Сейитказиева, Ысык Ата районунун мурунку акими. Бешинчи — Эрлис Тердикбаев, коргоо министринин мурунку орун басары. Алтынчы — Акбөкөн Таштанбеков, Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылышынын экс депутаты. Жетинчи — Төрөкан Жунусбеков, Бишкек шаардык сөөк коюу кызматынын мурунку жетекчиси. Сегизинчи — Мунара Шерикулова, Борбор Азиядагы Корея институтунун ректору. Тогузунчу — Бакытбек Кулмамбетов, коомдук бирикменин төрагасы. 10-— Бакыт Тентишев, Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылышынын экс депутаты. 11-— Канымбү Карабаева, «Боордошум» кайрымдуулук фондунун төрайымы. 12-— Элнура Алканова, журналист. 13-— Жаныбек Асанбеков, Бишкек шаардык кеңешинин экс депутаты. 14-— Бакыридин Шабазов, Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылышынын экс депутаты. 15-— Бактыбек Молдобаев, жергиликтүү кеңештин экс депутаты. 16-— Жылдызкан Жумалиева, Кыргыз экономикалык университетинин доценти. 17-— Наталья Никитенко, Жогорку Кеңештин алтынчы чакырылышынын экс депутаты. Номер 25 шайлоо округу, борбору Кант шаары, Ысык Ата райондук мамлекеттик администрациясынын имараты. Шайлоочулардын саны 141 173. Чек аралары: Бишкек шаарынын Октябрь районунун Туңгуч кичи району, Рухий мурас, Кара Жыгач, Алтын Ордодогу МАП 406 толугу менен Ысык Ата районунун Узун Кыр, Жайылма, Ак Кудук, Жээк, Кочкорбаев, Нурманбетов, Кең Булуң, Сын Таш, Ысык Ата айыл аймактары толугу менен Кант шаары толугу менен.